Türkiye Respublikası'nın Bilim Berüü Ministerliği Kırgızstan'ın murdağı Sebat, azırkı Sapat Mektebinin bilim alğandar Türkiye'ye girgizilbeyt dep aytkanın çetellik News Türk basılması jazıp çıkan. Al öz sözünde Kırgızstan'dan bargan bilim ökülderine tuğandarıñarga, dostoruñarga, tanıştarıñarga aytıp koygula. Sebat teröristik mektebine baldarın tapşırtpasın. Antkeni bizden ölkögö gelgen günde de Türkiye alardın vizasını jokko çıkarat. Oşonday ele bul teröristik mektepke okup jatkan okuuculardan üy bülösün Türkiye'den görüü bizden elge kuanış жаратпайт деп айткан. Кыргызстанда Сапат мекемесинен билим алып жаткандардын саны 11 миңден ашат. Ал эми мугалимдердин саны миңге жакын. 2016 жылы Түркия тарап Себат кыргыз-түрк лицейлерин жабуу туурасында маселени көтөрүп чыккан. Ошондон улам Себат кыргыз-түрк окуу жайлары Сапат деген аталышка өзгөртүлгөн эле. Bilim Berüü jana İlim Ministerliginin orun basarı Salidin Kaldıbayasın aytımında Sapat mekteplerin terörduk uyumdarga teñe туура эмес. Ошондой эле Сапаттын bilim алуучуларына жана ата-энелерине Түркияга киргизүүгө тыюу салынышы саясий кысым катары эсептеле тургандыгын айтты. Кыргыз Республикасынын Bilim Berüü jana İlim Ministerligi Türkiye'nin Bilim Berüü Ministerinin orun basarı Orhan Erdem Mırza'nın bildirüüsün Kırgızstan'dın bilgine jana koğumçuluğuna kısım görsötüü jana Sapat Bilim Berüü Mekemesinin diskreditasyonu bolgan hareket dep karaydı. Sapat Bilim Berüü Mekteplerinin tarmağı Kırgız Respublikası'nda 1994 yıldan beri iştep keledi. Bu vakitte 10 minden aşık grajdandar tatıktu bilim alıştı. Anın içinde Türk dili jana madaniyatı jönünde dağı tatıktu bilimlerge ee boluştu. Alar Kırgızstan'ın elderi menen Türkiye elderinin ortosundagı baylanışta kamsız kılucu ökülder dep эсептелишет. Атайын журналисттерди чакырып алып, министрлик болгону ушул гана билдирүүнү айтып кетүүгө шашты. Журналисттердин көптөгөн суроолору берилген бойдон жоопсуз кала берди. Бул маселелер кандай чечилет буюрса, сүйлөшүүлөр жүрүп жатабы же чаралар көрүп жатабы? Эми муну бара-бара сүйлөшкөз. Пока такое официальное заявление. Ошон үчүн пока кийинчерээк болсо чечкен бересиң. Макул. Ал эми Түркиянын Кыргызстандагы элчилигине көп жолу телефон чалып, комментарий алуу аракети стекке кетти. Түркиянын Билим Министрлигинин билдирүүсү боюнча өкүлчүлүктүн ой-пикири белгисиз бойдон калды. Рыскүл Жайлоо байгызы, Азамат Жумаджилов, Next TV күндүн темасы үчүн.